Сансыр. Бул жак. Менеджмент тут. Это была физкультура же. Физкультура? А спортзал же у вас есть. Зачем вы здесь? Они сдали, оказывается, модуль, их освободили уже сюда. А. Это здесь вот это. Так, дальше. Направление вот сюда. Дальше. Менеджмент, да? Да, вот это вот. Чего? Кабинет? Кабинет. Саламатсыздар. Аудитория, обычная аудитория. Ага. Здесь тоже. Вот что да. Математика, пока аларды. Математика кабинети еще. Так, эти тоже аудитории, да? У YouTube вообще пусто. Здесь тоже аудитории, да? Короче, у вас здесь только аудитории, да? Здесь вот. Здесь экономика занимается. Саламатсыздар. Отура бергиле, отура бергиле, отура бергиле. Салам, отура бергиле. Бизнес информатика. Лабораториясы бул жерде. Бул жак. Компьютер коюп берген балдар. Задание келип. А туура эле экен ПК дегендер. ПК ушу ПК буяк турбайбы. Да. Бул жакка СанПиН бердиби? СанПиН берди заключение положительный. Санэпидстанция по заключению. Конференциалга. Жок, спортзал. Математика. Математика кабинет. Вот, имейте, согласно госстандарту оборудуйте все эти. Так. Бул жер учительская. А, не, ничего страшного. Бизге ППС кереги жок. Все аудитории. Так, это, да? Канча студент бар вообще? 78. Кептерди закупили. Алып келип, эми вот китептерди сатып келип, баарын осы стеллаждарды коюп, библиотека, вот баарын неметип, ошолорду коюп иштеп атканбыз да, баарын ошол баарын билетти алып келип, буларды алып, жаңы коюп вот. Асан жакшы. Жакшы. Шилоковдун китеби дейт го. Асан жакшы окуйт. Математика. Жок, эми баары эле жакшы. Ал деген Асан жакшы окуйт деген ал. Мына кыргыз тили бар экен, что за китеп, билбейм. Жок, эми мына мисалы үчүн дүйнө тарыхы деп турат. 23. Вот микроэкономика бул жүрөт. Ал да Айырматов беле? Жок, микроэкономика үч төрт убакыттар болсо керек. Так, экологиябыз кана? Экологиядан Экология. төрт тамгалуу. ОМСБ, экономический, социальный. История Кыргызстана. Информатика, базовый. Бериңизчи, ошо информатиканы бир көрүп коеюн. Жүрөйүнчү. Чындап эле понятие ПК неме дегендер ошондо бар. Жайнаков дейт го, муну кантип чыгарасың? Жок, билем эле, секин нарагына чыгарсаң. Ошо. Секин. Жайнак бала айтып койгон бул. Ал деген Жайнаковдуку эмес болчу да. 2010 экен да. 2010 болсо да, эми современный раак экен да. Ал деген 2003 беле? Соцпсихология дейт. Бул деген магистранттар үчүн. А для студентов так. Так. Өмүр. Кабаева Усулова. Базовый курс мына. Рушмат. Экология должна быть өткөндө келип. Бизнес наследие дейт. Трудовое право дейт. Трудовой кодекс, уголовный кодекс. Бул кечирип кой, бул деген неменин китептери экен. ИСИРПтики экен. Бул деген КЕУнуку бул. КЕУ. Бул баланска биз алдык да. Кантип баланска өтүп атасың? Бул деген карабайсың, буну баланска силерге бере албайт. Биз оны Кантип алдыңар? Ал деген бул КЕУга кеткен да. КЕУнун передачный актысында да эртең алган деген иш козгоп калса, муну токтоп алса, эртең неменин башы жөнүн алып коет. ИСИРП. Анда силердики бунун Булар либо передаточный акт кылгыла дагы, эме кылып туруп эле передаточный акт болбойт эми, договор купли продажа кыласыздарбы? Могу по любому анда силер өзүңөрдүн бишкекиңерди го. Экен баары. Өзүңөр печать чыгатабы? Текшерип туруп, ушул жерде эле калып калган документтер уже. Ошондо все эти документы ошондо эмеби? Да, ичирип. Булар деген бул менен деген биздикилер бекитип берген да буну неме, бул менен минуска түшкөн да. Да, бул Анча анан эртең бул госуправление то у вас тоже, у вас исирип экен. Ваш идет. Журналынан берип турат, даже жалган этпесем, ошо исирип. Не, честно. Немеси аныңар эме.